Өткен сутқада Қырғыстанда ковид он вирусынан вирусунан ғазы киши ушуну менен эки миң жыйырманчы жылдын март айынан бери вирустан эки миң жети жүз сексен жети адам көз жумду соңку бир сутка ичинде коронавирусту элүү адам жаңы жуктургандыгы аныкталды республикалык чам штабтын маалыматы боюнча пандемия башталгандан бери кыргызстанда жалпысынан жүз сексен төрт миң үч жүз он тогуз адам коронавирус менен катталган ал эми акыркы суткада кырк бир адам илдеттен сакайып чыкты азыркы учурда өлкө боюнча алты жүз кырк тогуз бейтап коронавирустан даарыланып жатат алардын эки жүз токсон беши ооруканада болсо үч жүз кырк беши медициналык жардамды үйүнөн алууда депутаттар бактыбек жетигеновду кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берген жок токтом долбооруна сексен сегиз депутат макул деп добуш берди комиссия депутатты жоопко тартууда мыйзам бузулган деп эсептейт бактыбек жетигенов эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма алтынчы январына чейин камакта калтырылган ал шайлоодон кийин өлкөдөгү коомдук саясий абалды туруксуздаштыруу бийликти күч менен басып алууну пландаштырган деп шектелүүдө сегизинчи декабрда жогорку кеңеш жээнбеков менен зулпукаровду кылмыш жообуна тартууга макулдук берүү же баш тартуу боюнча түзүлгөн депутаттык комиссия комиссиянын корутундусун караган комиссия депутаттарды жоопко тартууда мыйзам бузулган деп эсептей тургандыгын билдирген талкуунун жыйынтыгында парламент жээнбеков менен зулпукаровду жоопко тартууга уруксаат берген эмес бишкектин биринчи май райондук соту тогузунчу декабрда депутаттар асылбек жээнбеков менен төрөбай зулпукаровду камактан бошоткон сотто алмазбек атамбаевдин баш коргоо чарасы каралып калыс ордо конушундагы мектептин курулушу жана түркиянын жарандарына паспортторду мыйзамсыз берүү иштери бир өндүрүшкө бириктирилди бул тууралуу биринчи май райондук сотунун маалымат кызматы кабарлады маалыматка ылайык мурдагы президент алмазбек атамбаевдин эки иши боюнча камакка алуу бөгөт чарасы жокко чыгарылды дал ушул иштер боюнча бөгөт чарасын өзгөртүштү себеби жаңы кылмыш кодекси боюнча күнөөлөнүп жаткан адам тергөө абагында бир жылдан ашык жатпашы керек деп билдиришти биринчи май райондук сотунун маалымат кызматын кошумчалай кетсек алмазбек атамбаевга бир нече кылмыш иши козголгон анын ичинде эки миң он тогузунчу жылдын жетинчи сегизинчи августундагы кой таш айылында болгон башаламандык коррупция түрк жарандарына мыйзамсыз паспорт берүү эки миң жыйырманчы жылдын октябрындагы массалык башаламандык уюштурган деген айыптар тагылган